Жаралып жараткандан келдим эле. Энекемдин ак сүтүн эмдим эле. Жашоодо билбегеним кеңеш сурап, бирөөлөргө кеңешимди бердим эле. Бороонду, ызгар суукту көрдүм эле. Жайнаган жайкы күндө жүрдүм эле. Келишпей мамилелер бир-бирине, кээ биринин көңүлүн оортуп алдым беле. Бейиштен аңкып турган гүлзарлардан, гүлдөрдөн түркүн-түркүн тердим эле. А балким адамдыгым бирөөгө жагып, бирөөлөрдүн көңүлүндө калдым беле. Ыргытып күнөөлөрдү деңиздерге, тазартып ыйман менен денелерге, келе жаткан курман майрам урматына көңүлүңөрдү оорутсам кечиргиле.